кээде аргасыздан кайсы бир көз карашты коргоп ырдайт акын маселен ә, мага эле аскар Дүшенбейф деген акыны шымкентте қазақты ырдаган да ә, жерибизден атылып мунайыбыз берип жатыр төбөдөн кудайыбыз кыргыз бабырым сендерге эмне болду басыңда насып түштү убайыңыз жаныңда байгерчи казак турса мухаттын ары жагында жашап жаткан америкадан да карыз сурадыңыз чындыгын ала турган болсок сеники туура да жалган беле биз ошол чындап эле ушундай болуп аткан же чын эле мунайын иштетип алып башка нерселерин ишке салып казактар экономика жагынан бизден озуп турган жалганбе чындык бирок болбой эле коруп атпаймынбы мен коруп атам да минтип атам да ой ырыскыны бөлгөндө ушу эки бир тууган эл экенбиз казакка чөлдү бериптир мунайга жакын болсун деп кыргызга тоону бериптир кудайга жакын болсун деп деп ал жерден кудайга жакын боло калып атканым бул жөн эле бир айла кеткендеги защита бир жагынан караганда бир жагынан караганда кандайдыр бир касиеттик деңгээл менен караганда чындыкта ошондо эми бул калыстар кимге бериш керек чындыкты айтып аткан казаккабы же ошол нерсени мындай коргоп калган элмирбекке он упай берип тигиге тогузбу же тигиге тогузбу тигг көрдүңүзбү бул жер конкурс эмес да ошон үчүн мен ошо сахнада айткам айтыш деген туугандар бул конкурс эмес бул эки акындын улуу баарлашуусу бул сүйлөшүү кадимкидейэе кадимкидей ошол эки акындын улуу диалогу улуу баарлашуусунан коом жыйынтык чыгарсын эл башындагылар жыйынтык чыгарсын аналитиктер жана башкалар өздөрүнүн баасын берсин бул акындын пайдасы да ошол биздин коомго берип аткан немебиз да